Ош шаарында алгачкы жолу бокс боюнча өспүрүм курактагы балдардын өлкө чемпионаты өттү. Чемпионатка 7 дубандан жана 2 шаардан 268 бала, 15 спортчу кыз катышууда. Мелдештин расмий ачылышына бокс федерациясы, шаардын жетекчилиги, спортчулар жана күйөрмандар катышты. Алгач мамлекеттик гимн коюлуп, спортчулар бир туунун алдына ийилишти. Өлкө аймагынан келген жогорку категориядагы 20дан ашуун калыстар тааныштырылып, башкы калыс эл аралык даражадагы 2 жылдыздуу наамы бар Бекзат Абдрашитовго бекитилди. Мелдешке шаардан 40тан ашуун өспүрүм катышат. Эми бул жердеги жеңүүчүлөрдөн кийин алар ар кайсы чемпионат Азияга барат. Кыргызстандан чыккан сборныйларга катышат да. Мунун ичинде биздин ичинде чемпионат Азиянын серебристый, бронзовый медалдар алган бар. Кыргызстандын чемпиондору болгон балдарыбыз бар. Максатыбыз ушу биздин бокс тармагы боюнча спортубузду дагы жогорку деңгээлдерге чыгарып, Кыргызстандын байрагын дүйнөлүк аренада желбирете турган балдар чыгышын каалайбыз. Бокс боюнча чемпионат 18 категориядагы салмакта өтүүдө. Анда 40тан 80 килограммга чейинкилер бар. Биринчиликти багындырган өспүрүмдөр өлкөнүн атынан дүйнө чемпионатына жолдомо алышат. Жаш боксерлор келечекте бокстун тамыры экендигин айткан Бекзат Абдрашитов жакын арада өткөн Туркиядагы эл аралык мелдеште кыргыз спортчулары бокс боюнча 4 байгелүү орундук камсыздаганын билдирди. Мелдеш таза жана адилеттүү өтө тургандыгын кошумчалады. Кече күнү Турцияда болгон чоң бир эл аралык мелдеште 4 медаль менен келди биздин чоң боксчуларыбыз. Кудайым буйрса биз ушу азыр бул деген жаш өспүрүмдөр бул чоң бокстун тамыры да бул. Ушулардан жакшы спортсмендер кудайым буйрса чыгат деген ойдобуз. Чемпионаттагы биринчи рингке 40 салмактагы Кадырсейит Саматов атаандашы менен түштү. 3-чү раундтан кийин мелдеш кызуу уланып, Бишкектен келген Кадырсейит атаандашын өжөрлүк менен жеңип алды. Калыстар тобу бир добуштан жеңишин тастыктады. Кадырсейит бокс менен машыкканына 3 жыл болгон. Өзү кызыккан спорттун бул түрү менен ийгиликтерди багындырууну көздөп келет. Алдыдагы атаандаштарына туруштук берүү үчүн тынымсыз аракеттенүүнүн үстүндө. Калыстар бир добуштан жеңишти. Саматов Кадырсейит Бишкек. Кыйын эмес. Соперниктер жакшы эле боксчу экен. Канча жылдан бери баштадыңыз? 3. Жакшы эле даярдыкта келдиңизби? Ооба, жакшы. 4 күнгө чейин өтүүчү бокс боюнча өлкө чемпионатында жеңүүчүлөр дүйнөлүк оюндарга жолдомо алышат. Гүлжан Ажиматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.